Акындын сыйкырдуу калеминен жаралган поэзияларына кызыгып, оончуларыбыз оон жаратса, төкмө акындарыбыз ырларын дастанга айлантып, элибизге тартуулоодо. Бүгүнкү күндө Элмирбек Иманалиев менен ата журт, кыргыз эл, жумгал, андагы асыл адамдар, ушул сыяктуу 10дон ашык көлөмдүү дастандар жаралды. Биз бул сапарда акын менен жаңы дастандын бет ачарына күбө болдук. Өткөн тура эчен жылдар билинбей, элестериң эсте турат бүгүн да. Кербен тарткан керемет көч сыяктуу көчүп барат ак булуттар тигинде. Жашоо турмуш ченеми бар нерсе экен, энекемдин түйдөктөлгөн жибиндей. Эр жеткенде сездим ата кадырын, эр тартканда билдим эне кадырын. Эртели кеч үйгө кечте келгенде энем байкуш караныма жалынып, атам турчу жүздөрүнөн нур жанып, эгер укса менден жакшы жаңылык. Кожурашып отурчу элек талайга, коюу түндүн түн пардасын жамылып. Жүзүбүздөн чыккан ошол жылмаюу жүрөгүмө канат берчү аруак. Эптүү колдор эң бир кооз жөрмөгөн, энем салган алдымдагы көлдөдөң. Эм ойлосом төшөк эмес жүрөгүн төшөч экен энем байкуш эмнеге. Көздүн майын көп жылага коротуп, көзгө сүрткөн көнөргү сал эмгегин. Элди журттун эчен жолу кыдырып, эч бир жерде мындай сыйды көрбөгөм. Катар-катар төшөктөрүн салчу эле, кайтып келсем жумушуман эл менен. Карап көрсөм, ойлоп көрсөм эми мен, мээрим төгүп караныма жалынып, кайран энем кубанч экен дембедем. Эс тарткандаң ат жалынаң асылып, атам байкуш айтып мага акылын. Мүнөзүндө бар экен го улуулук, түшүндүрчү турмуш жайын акырын. Ата менен айкөлдүктү түшүндүк, эне менен мээримдикти кечирдик. Эгиздердей алар жүрчүң ээрчишип, эл катары кечип турмуш сакымын. Баласына бар тамагым белендеп, ачпасын деп бир курсагы келерде. Кечке жүрсөң жумуш менен кармалып, коркконунан кээде байкуш элеңдеп, санаа тартып санаар качың энекем, саз тумолоп жатып калсам эгер мен. Жылдар өттү, жылып жылга жалгашты, эне атасыз ээсиз күнгө алмашты. Бирде өйдө, бирде ылдый закымдап, өттү күндөр сайташындай салмактуу. Баркын билбей убагындаң атамдын, байкабапмын анын көргөн азабын. Жылдыз сымал жылда барат суюлуп, пайгамбардай сүрдү анын катары. Кандуу согуш каржалтыптыр далайын, көздөрү жок азыр атаң апамдын. Кантип актайм энекемдин эмгегин, кактап сүтүн түн уйкусун бөлгөнүн. Там туң баскан наристесин жетелеп, байкуш атам ат көңөрүп келгенин, адам кылып эл катары чоңойтуп, акыл менен айкөлдүктү бергенин. Кайран энем айкчынын сыныгы, кайран атам көк чайнектин туруму. Убагында акыл калжап силерге бере албадым жүрөгүмдөн жылуулук. Ата энемдин алды балача ак бешикте терметсем дейм чыныгы. Айлаганча эм алардын көзү жок, агат көздөн ысык жашым сыгылып. Кайрандарым, кайран асыл адамдар, кетипсиңер келбес жайга чыныгы. Пайгамбардай баркың азыр сезилет, салыштырып айтсам сөздүн чындыгын. Пайгамбардай баркың азыр, ой, сезилет, салыштырып айтсам сөздүн чындыгын. Калык Акеевдин обону менен аткарып бергенде эле, ого, сенин комузуң да калыктын комузу экен, обонуң да калыктын обону экен, калык эле болуп калды, калык кайра тирилди деп эле, ошол күндөн баштап бул киши мени мындайча айтканда кое берген жок. Андан кийин экинчи чыгармасын мен бир аткарып калдым. Ошондон баштап биз бири бирибизди адам катары дагы, чыгармачыл адам катары да тааный баштадык да тереңдеп. Анан албетте бул кишинин чыгармалары мага дээрлик баардыгы, башкача айтканда, Качкын агабыз кара сөз менен жазган мемуарларынан баштап же болбосо ошо кара сөздө жазган куйручук тууралуу бир нече китептерди чыгарды, Мидин Алыбаев жөнүндө чыгарды. Ошол нерседен улам бул кишинин куйма кулак, анан элдик фольклорго өтө жакын экенин баамдадым да. Мындайча айтканда, мен менен иштешүүгө, мен бул киши менен чыгармачылык менен бирге иштөөгө мындай жеңилдик, эркиндик бар экенин туйгандан баштап, анан тыгыз байланыш баштадык.